Амансыздар, урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Бүгүн жалпыбызды сүйүндүрүп, Күнай балдар ансамблі баарыбызды сүйүнтүп, концерт берүүдө жалпы аял затын куттуктап, биз сиздерге дагы бүгүнкү репортажыбызды тартуулайбыз. Айымдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттайбыз. Бул колумда гүл, сөз түрдө жанымдагы апама берели. Апа, бул майрамыңыз менен гүл сизге. Манаңыз жакшыбы? Жакшы, манайым жакшы. Концерт көрөйүн деп келип калдыңыз. Неберем концерт коёт, ошого ырдайт, ошого кел. Камераны карап туруп 1 2 3 концерт башталды деп коюңузчу. 1 2 3 концерт башталды. Концерт башталды. Баштадык. Ой, Кудай ай, биз жарым сааттан бери булар тизип бүтө элекпиз дагы деле. Ой, тизилип бүттүңөрбү? Даярсыңарбы? Бүгүн эмне майрам? 8-март. Жалпы айымдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ой, сонун. Камера мени карап коюңузчу. Камера мени карап коюңузчу, келиңиз. Ой, мырзалардын майрамы качан я? Ай, мырзалардын майрамы, эркектердин майрамы, жигиттердин майрамы качан? 23 февраль. 23. А неге 8 март айымдардын майрамы? Ким билет, кана, ким билет? Неге 8 март бүгүн? Давно bir kızlar ırdı sıylaş gerek deyip aytып уже 8 март kızlardan mayramı deyip aytkan. Ырды сыйлаш керек, Ырды сыйлабасыңар бүгүн 8 март майрамыңар болбой калмак кыйындар. Досум, бүгүн сенин майрамыңбы же кимдин майрамы? Бүгүн кимдин майрамы? Апаларым. Апаларым. Сенин майрамың качан билесиңби? 8 март бу сенин майрамың. Мындай кыласың. Азыр бүгүн ырдайбызбы? Бүгүн бийлейбизби? Бүгүн жыргайбызбы? Бүгүн ыйлайбызбы? Эмне болуп атасың сен, ай? Бүгүн ыйлабайбыз, макулбу? Концертке даярбызбы? Баштайбызбы? Бир жолу камераны карап катуу кыйгырып койгула. Не чаңырасыңар, ай? Даярбызбы? Сахнага чыккылачы болду. Чыккыла сахнага болду. Баскыла сахнага чыккыла. Баскыла. Бүгүнкү атайын суранычтар менен Күнай балдар ансамблинин 8 март апалардын майрамына карата апаларыбызды куттуктап, апаларга гүл десе аттуу концертибизге кош келипсиздер. Бүгүн Күнай балдар ансамблі майрамдык маңай тартуулап, ырырдап, бийлеп беришмекчи. Себеби бизде майрам шаңдуу колчу булардын коштоосунда концертибизди ачып деп жаралайбыз. Урматтуу көрүүчүбүз, чындыгында бүгүнкү концертти уюштуруучулар, бүгүнкү Күнай ансамблинин жетекчиси Жанус Атат, шеп. Майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттайм. Сулуусуз, ажарлуусуз. Билесиз. Дагы бир жолу баса эле айтабыз, чындыгында. Майрамыңыз менен майрамдык маанай кандай? Эң сонун. Бүгүн атайын ушул майрамга биринчиден мен көрүүчүлөрдөгү апаларды, эже сиңдилерибизди куттуктап алайын. Бардык дүйнө жүзүндөгү бардык айымдарды бүгүнкү күн менен куттуктайбыз. Бүгүн эми бир күн бөлүнгөн менен бир жыл бою бул биздин майрам. Ошондуктан кенен кесир майрамдайлы, аялдык бакыт каалайбыз. Тынччылык болсун, бактылуу болгула.
Кудай ай. Анан даярдык болсо эң сонун мына ушинтип апалар менен гримеркада балдарды кийинтип бүт баарын биринин артынан бирин программаларды карап аябай укмуш булар биз менен кошо уюштуруучу болуп атат апалар. Анан айта кетчү нерсе эми булардан баштайлы эми кичине апаларга мост түзүп алалы. Эң главный спонсор ушул биздин концерттин ушул апалар. Бүт чыгымдар. Кой туруңуз. Канчадан чогулттуңар? Ошону айткачы. Аны айтмай жок. Бир машина тепкидей болуп калдым да койсо. Ошо. А так даярдыктар эң сонун. Кудайга шүгүр. Зал аншлаг, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кудай буйрса биз ноябрдан кийинки бул экинчи мини концертибиз. Бул суроолор боюнча концерт. Между напрочим. Ноябрда биз чоң филармонияда чоң шоу концерт ошо биздин балдарыбыздын дебютун кылганбыз. Анан шоу кесилген. Андан кийин ошо дагы суранышып, дагы келсек болобу дегендиктен дагы уюштурдук. Сиз өзүңүздөр көргөндөй залдын баары толду, Кудай буйрса. Азыр бисмилла деп баштан турабыз. Бир эле зал эмес, сахнанын арты да толуп тур. Чындыгында зал өзүнчө ызычуу, арты да өзүнчө ызычуу. Ушундай болуш керекпи? Негизи ооба, мына тыпый баары тартиптүү көрдүңөрбү? Апалар тынч отурушат. Силер чыкканда деле ушундай болот. Бүгүн 8-мартка эмне белек алдыңыз? Таң атпай же 12ден кийинби же эми аласызбы? Белекти эң биринчи мен апалардан алып баштадым. Андан мурун баламан алдым. Анан кийин жолдошуман алдым. Анан жумушка келип апалардан алдым. Кудай буйрса. Жылдыздар эмне белек алышат я? Жылдыздарды билбейм. Мен болсо мындай жүрөктөн чыккан атайын ошо мен үчүн барып убаруу болуп тандалган белектерди жакшы көрөм да. Дагы бир жолу суроо. Ошондо эмне белек алдыңыз сиз? Айтпайм. Кайсы апа биринчи берди? Баары деп коеюнчу. Айтат да, сен эмне биринчи барып берип койдуң деп. Жакшы, кичинекей балдар менен иште өзүнчө эле оор экенин билебиз. Бул концертте канча баланы чымчып, канча баланы бетинен сүйүп, канча баланы бир аз тарбиялаш керек болду. Канча убакыт кетти? Эми ал апалардын көзүнчө чымчыганын айтпай эле коеюн, анан өзүнчө айтып берем. Тамаша. Жок, балдар менен негизи оңой. Балдар менен оңой иштеген. Балдарды тияка бас десең басат, бияка бас десең басат, сен айткандай жасайт. Эң кыйын апалар менен иштеш. Ошо. Сендер бас болду апалар ай. Бияка бас десе бас болду, турса туруп болду. Ошондуктан балдар баягы көнгөн да бир адамды угупчу. Апалар болсо, ар ким болсо мен балам чыксын, мен балам интсин, мен балам тинтсин деп ар ким өзүнүн баласын ойлоп атып ызычу эле боло беришет да. Балдар болсо руководительди угуп, мугалимди угуп көнгөн да. Ошондуктан в этом плане балдар менен оңой иштеген. Анан балдардын жан дүйнөсү башка болот. Балдар деген айткандай кабыл алат. Самолет кагаз самолет алып келип, могу учат, азыр карап тургулачы десең, учат экен деп баары карап турат, мисалы үчүнчү. Ошондуктан апалар антпейт. Анан баардык ата-энелердин сөздөрүн угуп туруп, анан ар бир балага индивидуально мондой сахнага кем кылдырбай, ашып кетпей, мына баарын бирдей чыгарасыз да, Эми бул жактан апаларды ого берсек, баары солист болуп, баары дүйнө жүзүн кыдырып кетиш керек да. Мисалы үчүн мен деле эне катары ошону каалайм өзүм балам үчүн. Бирок баягы бул эми музыкальный ансамбль болгондуктан бул жерде деген очень важно баланын хватки эмесинен. Мисалы үчүн бирөө эрте жетилет, бирөө бир аз туруп анан кабыл алат. Балдардын кабыл алуусу ар кандай да. Ошон үчүн баланын баягы шыгына жараша, баланын баягы ошол ырды ырдай алабы, ошол биди билей алабы, ошого жараша чыгарабыз да. Бар болуңуз, аман болуңуз. Апаларды эмне дейсиз? Апалар кой союп берет, анан ошолорду биринчи чыгарып койсом. Ким койсоңуз? Бүгүн приколубуз бар ушундай. Кой жейсиңер? Кудай буйрса. Союп берип койгодай, эмне отосуңар? Союп берип койгодай. Точно союп бересизби же? Бүгүн кой жейбиз буйрса. Концертти баштадык же, точно баштадык, эми кеттик, эми жүрүңүз. Ийгилик, аман эсен көз алалы. Омин, келиңиз. 1-2-3, омин. Жүрүңүздөр. Гүнай балдар ансамблі тартулай. Чунга-чанга, гол-гол-асманы, чунга-чанга, гүндө жап-жаңы, чунга-чанга, майна жүрхайбыз, чунга-чанга, шатурдай
Гунайдын музыкалы бакчасынан үйрөнгөн Расладошки ырындырдап беришмекчи. Ай, апалар жыргайды экенсиздер. Апалар да сүйүнүп турбайбы? Гүнай балдарынын кенже тайлары чыгып турбайбы анда азыр, Раз ладошки деген чыгармасы менен. Апалар болсо раз ладошки, два ладошки деп туруп кандай кол чабабыз, тособуз. Раз ладошки, два ладошки, три ладошки. Ушинтип колдоп турабыз. Колдойбуз. Ошентип зал толо көрүүчү топтогон Гүнай балдар ансамблинин концерти жыйынтыкталды. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте.